Замандаш партиянын 10 жылдыгы болуп атат. Мен ошо Замандаш партиянын 10 жылдыгын куттуктайм. Ушу Замандаш партиясы болсо, бул көп жылдан бери келаткан партиялардын бири. Ошо Замандаш партиясы ушу биздин Кыргызстанда көп иштерди алып баратат. Мисалы үчүн, мен мына спорт жагында жүрөм. Ошол спорт жагынан ушу көп нерселерди булар жардам берип, мен аябай жакшы жардамдарды берип атышат да. Анан мен ушу айтып кетерим дагы, ушу Замандаш партиясынын келечеги кең. Себеби дегенде, ошо Замандаш партияда карап көрсөңөр, жаш балдар көбүрөөк. Себеби дегенде, ошо жана чет өлкөдө иштеген, ошо биздин кыргыз элинин мындай жакшы мындай деңгээлин билген балдар бар да. Себеби дегенде, ошол балдар кийин могу чет өлкөлөрдө көп иштеп келип, ошол жактагы көп нерселерди үйрөнүп келип, биздин Кыргызстандын мындай экономикасын көтөрүүчү партиялардын бири деп ойлойм. Замандаш партиясынын келечеги кең. Себеби дегенде, ушу алдыда боло турган Жогорку Кеңешке жанагы выбор болгондо, ошо партиялардын, биздин ошо Замандаш партиясы да, ошо жаш балдар келсе, мен ошо Кыргызстандын экономикасын көтөрүп кетчү партиялардын бири деп эсептейм да.